Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Нуркейжи каналынын катталуучулары, авто сүйүүчүлөр, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн буюрса 27-ноябрь, кезектеги автоунаабыз сатыкка чыкты. Серебристый түстөгү DN8, чыгарылган жылы 2020. Видеонун башы менен баасын айта кетсек, 13 400 доллар, дагы түшүп берем дейт. Сырткы көрүнүштөрүн көрдүңүздөр, жасала турган жерлери жок. Комплектация боюнча айта кетсек, поворот повторитель, бесключевой доступ. И, туугандар, бул баягы почтада иштеген DN8ден көккө боелот, краскаланган, азыр кайра серебристый түстө. Полный электропакет, домкратный сиденья, вин код боюнча 2020, круиз контроль, адаптивный круиз контроль. Пробеги таблодо 190 миң, оригинал пробеги, туугандар, 342 миң экен. Монитор, задний вид камера, подогрев передних сидений, автохолд, эко режим. Опа. Сиденьялардын акыбалы жакшы, домкратный сиденьяда. Арткы сиденьялары акыбалы жакшы. Мотор жак боюнча уза кетсек, туугандар, от алып турган кези да азыр. Өтө жакшы. Буюрса, астыга ээсинин номерин калтырып кетебиз, кызыккандар болсо чалып байланыша бересиздер. Баасы 13 400 доллар, дагы түшүп берет. Реклама боюнча Нуркейжи каналы ар дайым кызматта, кайрыла бересиздер. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.